Кадыр Абакиров — бабалардын урпагы. Улууларга кездешип, укмуштарды сурайын, ушундай өткөн тарых деп уламышты улайын. Карыларга кездешип, качанкыны сурайын, кайрылбай кеткен баяндын кайрыктарын улайын. Түйшүктү салып сезимге түпөйлүү түн өттү. Анын баары эскирип, кайра сонун кеч келип, кайткыс күндөр эстелик ак сакалын жайкалтып, ак бозунда чайпалып, Беккуу деген атта өттү. Аны менен бир болуп, агыны күчтүү кез өттү. Ата менен бир болуп, эле чекчен эне өттү. Ак калпак кийип бөлүнбөгөн, карааны тодой көрүнгөн, аттанып кетип сапарга аталар өттү дүйнөдөн. Ак кымыздан ич деген апалар өттү дүйнөдөн. Келип кеткен сапарга кең дүйнөдө ким калган?